алтыным, берекем кыргызым, жал-жалым, асманым, космосым. Кыргыздын деми Гүзат Маматбек сени чакырат. Кыргыз тилин сүйгөнгө чакырат. Кыргыз тилин урматтаганга чакырат. Канча тил билсең, ошончо дил билесиң дейт. Сен тилиңди жоготсоң, дилиңди жоготосуң, өзүңдү жоготосуң. Ошондой нерсе келатат, ошондой нерсе болуп келатат. Ошондуктан кыргыз тилиңди сүй, кыргыз тилиңди урматта, кыргыз болуудон калышың керек. Сен манастын тилин сактай билишиң керек. Сен өзүң тилиңе урматтоо менен, сүйлөө менен мамиле кылсаң, ошол нерсе сага кайтып келет. Мен тилимди үйрөнүп келатам, тилимди сүйүп келатам, ошондуктан кыргыз бойдон калып келатам. Кыргызды биринчи деңгээлге жеткирип келатам, кыргызды биринчи деңгээлге дем берип келатам. Ошондуктан кыргыз тили менен гана эл болот. Кыргызым, алга!